Andan keyingi насаат пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрөгөч, акылдуу, дүние ахирет алдында Алла Таала ушуну көрсөтүп койгон. Бардык үммөттүн амалдарын көрсөтүп койгондан эскерткен бизде. Өтө катуу эскерткен. Сактангыла, ачкыла көзүңөрдү депчи. Бул силерге жамандыкка түртөт, жамандыкка алып барат. Өзүң бактыңа, өзүң балта чабасың. Ал кайсы экен? Зубайр ибн Авам радиаллаху анхудан риваят пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деди. Дабба илейкум даул умами каблакум. Силерден мурда үммөттөр өткөн. Ошолордун оорусу. Силерге акырын сиңет дейт да, келип алыпчы. Акырын кирип келет дейт да. Дабба деп ошо жерде сойлогондо айтат. Акырын келип, бир риваят олардын бир котормосу келип силерге акырын келгенде айтат. Акырын келип сиңгенде айтат. Мурунку үммөттөрдүн ооруларынан силерге келип сиңет деп атат. Ал кайсы? Ал-хасад вал-багда. Көрө албастык жана жек көрүү деген оорулар. Мурунку үммөттөн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эскертип атат. Вал-багда жек көрүү бар го, жек көрүү. Бири-бирин жек көргөнчө. Хиял халиqa. Бул кыра турган нерсе экен да, кыруучу. Ла халиqatu шар. Чачты кыруучу устара эмес. Валакин халиqatu дин, динди кыра турган нерсе. Бул динди кыра турган нерсе деди пайгамбарыбыз. Эскиңерде болсун. Диниңер кырылып кетет. Эгерде жек көрүп жашай турган болсоңор бири-бириңерди, диниңер кырылып кетет. Валлади нафсу Мухаммадин бияди. Аллах, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллага ант ичип айтат. Мухаммаддын жаны анын колунда болгон Алла Таалага ант. Ла тадхулул джанната хатта ту'мину. Силер бейишке кире албайсыңар. Иманды болмоюнча бейишке кирбейсиңер. Бейиште иманы жокко жай жок. Бейиште иманы жокко жай жок. Ким гана болуп кетпесин. Иман болмоюнча Алла Таалам киргизбейт. Бейиште ага жай жок. Андан кийин айтат: "Вала ту'мину хатта тахаббу." Силер иманды бола албайсыңар бири-бириңерди жакшы көрмөйүнчө. Бири-бириңерди жакшы көрбөсөңөр, силердин жүрөгүңөргө иман отурбайт. Бары да жок болот. Бири-бириңерди жек көрүп отурган болсоңор, бири-бириңерди жакшы көрбөсөңөр, жүрөгүңөргө иман келбейт. Айтып атат: "Иманды бола албайсыңар бири-бириңерди жакшы көрмөйүнчө. Бири-бириңерди жек көрбөй жакшы көргүлө" деген пайгамбарыбыздын чакырыгы. Кечире билгиле. Ала унаббиукум бишей ида фаалтумуху тахаббтум. Мен силерге ушундай нерсеге кабарын берейинби? Акылдуу инсан, эң иманды, көрөгөч инсан айтып атат. Силерге кабарды берейинби? Айтайынбы? Силер ошону кылсаңар дейт, бири-бириңерди жакшы көрүп каласыңар. Аткарыш керек, себебин аткаргыла деп атат да. Кандай экен? Колу бала я Расулаллах, о Алланын элчиси, сөзсүз айтыңыз деп сахабалар суранышты. Кал афшус салам байнакум. Өз ара саламды көп таркаткыла деди. Саламды таркаткыла силер. Салам айтып эле жүрө бергиле. Керемет экен да бул салам айтып жүрүүчү. Сүйүү келет экен. Сүйүү орунойт экен. Ай, азыр үйдөгүлөр эмне үчүн талкаланып атат үй бүлө? Үй бүлө институт эмне үчүн алсырап атат? Үй бүлө алсыраса мамлекет алсырайт. Үй бүлө ажыраса мамлекет ажырайт. Ошого бир себеби бекемдей турган, ал мухаббат кыла туруп пайда боло турган салам экен да. Салам айтыңыз. Үйгө кирсеңиз салам айтыңыз. Чыксаңыз салам айтыңыз. Балдарыңызга салам айтыңыз. Ата-энеңизге салам айтыңыз. Телефондан салам айтыңыз. Көчөдө салам айтыңыз. Салам эле айтыңыз, салам айтыңыз. Пайгамбарыбыз айтып койду. Салам аркылуу жек көрүү кетет экен, мухаббат келет экен. Мухаббат келсе, алхамдулилlah, иманыбыз орындайт экен, бекемделет экен. Иман орса, иншаалла, бейиш гарантия экен.